Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым. Бүгүн силер менен Ноокат району Кыргыз Ата айыл өкмөтүнө караштуу Ак Булак гуманитардык профилдик багыттагы мектеп гимназиясынын информатика мугалими Байматова Оксана Замирбековна чекиңер. Балдар, бүгүнкү сабакка даярбызбы? Эгерде бүгүнкү сабакка даяр болгон болсок, информатика китебиңерди, ноутбугуңарды алып, компьютерлер болсо компьютерлерди тамызып, дептер ручкаңарды алып, бүгүнкү сабакка көңүлүңөрдү кунт коюп угабыз. Бүгүнкү өтүлө турган сабагыбыздын темасы маалыматтардын тиби жана алар менен болгон амалдар. Сабактын максаты маалыматтардын типтери жөнүндө маалымат аласыңар, мисалдарды чыгарууну үйрөнөсүңөр. Балдар, өзгөрмөлөрдү колдонуудан мурда алардын типтери менен тааныша алайлы. Мүмкүн болгон аракеттердин көптүгү силердин тандап алган тибиңерге көз каранды болот. Балдар, мектептеги мугалимдерди айтайлы. Кээ бирки мугалимдерди карасаңар, бардыгы чоң класстарда математикадан сабак берет, информатикадан, физика, географиядан сабак берип бөлүнгөндөй эле Python тилиндеги маалыматтардын дагы ар кандай типтери бар. Бул жерде int, integer, бүтүн маанилер, целый деп колдонот элек Паскальда. Ал эми float, чыныгы сан маанилери бул жерде вещественный деп коет, бөлчөктүү бөлүгү менен сандар. Бул логикалык маанилер, true, чындык, ооба же false, жалган, ооба же жок деген маанини берген логикалык маанилер. Ал эми str, строковой деп да колдонобуз Паскальда. Бул жерде символ же символдук сап, башкача айтканда, символдордун чынжыры катары колдонулат. Pythondогу бүтүн өзгөрмөлөр өтө чоң, же тескерисинче сөз терс сандар жөнүндө болуп жатса кичинекей болушу мүмкүн. Интерпретатор автоматтык түрдө эсептөөнүн жыйынтыгын сактоого керек болгон өлчөмдө эстин аймагын бөлүп берет. Ошондуктан Python'do көп орундуу сандар менен эсептөөлөрдү жүргүзүү жеңил болот. Чыныгы сандар жазууда бүтүн бөлүгү бөлчөк бөлүгүнөн үтүр менен эмес, чекит менен ажыратылат. Мисалы, x барабар 123,1456. Логикалык өзгөрмөлөр бул тибине кирет жана true, чындык, false, жалган маанилерин алат. Бул жерде карагыла балдар. Бул Python тилиндеги программа. Аны b-га бөлсөк, 10-ду 3-кө бөлсөк, бул жерде float деген типти колдонгонубузда 3,3/1000 деп бул жерде калган калдыктарын да чыгарып берет. Ал эми бул жерде integer, целый, бүтүн санды жазабыз. Бул жерде int деген типти колдонсок, бул жерде s барабар 3. 10-ду 3-кө бөлсөк 3 келип чыгат. Ал эми бул жерде бул логикалык маанини алат. Бул жерде 13-кө бөлүнөбү дейт. S барабар true. True деген бул чындык. Ооба деген бул. Азыр мен силерге Python тилинде дагы чыгарууну көрсөтүп берейин. Анчы пуск менюсуна киребиз. Все программы, бул жерден Python idle деген маанисин алып ушул жакка киребиз. Эми бул жактан файлга киребиз. New file түзүп алабыз. Бул жерден чекеге жылдырып алсак болот биздин экраныбызды. Бул жакка англисче A барабар 10, B барабар 3, B барабар 3. Ал эми S барабар A бөлүнгөн B. Эми бул жакка print. Бул print деген чыгаруу дегенди түшүндүрөт, Print кашаны ачабыз. Бул жакка S барабар, бул жерде черточканы жабабыз, үтүр. Эми биз типтерин киргизели. Бул жакта float дегенди киргизебиз. Бул жерге float дегенди киргизели. Float S. Эми бул жакта иштетип көрөбүз. Иштетип көрсөк, мына өйдөгө чыгабыз да run.
F5 модуль бул жерге окей. Бул жакка өзгөрмөнүн биз Python программасында атын жазып алсак болот. Мен бул жакка кирип type деп жазып кое берейин. Type деп жазып койдум. Эми бул жакта сохранить этебиз. Бул жакта биздин чыккан маанибиз көрдүңөр балдар. 10-ду 3-кө бөлсөк 3 бул жакта калдыктарына чыгарып берди. Эми эле ушул мисалга эле биз типтерин өзгөртүп коелу. Ал үчүн копировать этип төмөн жакка түшөбүз дагы. Бул жерде float'тун ордуна биз integer бүтүн санды жазабыз. Int жазып эми иштетип көрөбүз. Run'ды басабыз. F5 модуль окей. Бул жакта мынеке с барабар 3. 10-ду 3-кө бөлсөк бул жерде 3 деген бүтүн гана бөлүгүн чыгарып берди. 3төн тет деп. Эми бул жакка биз bool дегенди киргизели. Ал үчүн биз ал жерде дагы жазып алабыз. Жазып float дегендин ордуна bool деп киргизели. Bool эми F5'ти басабыз. Run F5 окей. Окейди бассак мынажке. Бул жерде true бул чындык. 10-ду 3-кө бөлсөк болобу деп. Бул жерде ооба деген чындык деген жооп чыкты. Мынеке балдар, экранга Python тилиндеги программа бул жакка экрандагы көрүнгөн жообу. Балдар, кайталоо билим алуунун энеси демекчи, сабагыбызды бышыктоо иретинде мен силерге бир нече суроолорду берейин. Биринчи суроо. Логикалык өзгөрмөлөр. Float, str, integer, bool. Силер тапкан болушуңар керек. Анда эмесе туура жоопту көрөбүз. Туура жооп bool. Экинчи суроо. Чыныгы сандарды жазууда бүтүн бөлүгү бөлчөк бөлүгүнөн кандайча ажыратылат? Биринчи квадрат, экинчи чекит, үчүнчү үтүр, төртүнчү кош чекит. Туура жооп чыныгы сандар жазууда бүтүн бөлүгү бөлчөк бөлүгүнөн чекит менен ажыратылат экен, балдар. Анда эмесе үйгө тапшырма. Үйдөн температура цельсий градуста берилген. Берилген температураны Фаренгейт градуста туюндуруучу программаны түзгүлө. Туюндуруу үчүн 0 формуланы пайдаланасыңар. Саламатта калгыла балдар.